Это наша мечта, потому что когда мы увидели фотографии. Биз адамдарды түрдүү негативдүү ойлордон алаксытып, укмуштуудай космос дүйнөсүнө жетелөөнү туура көрдүк. Адамдар бул сүрөттөрдү көрүп, бизди курчап турган кооздук менен тааныша алышат. Оторвать мысли людей от. Сүрөттөрдүн басымдуу бөлүгү Хаббл телескобунун жардамы менен тартылган. Космос мейкиндигиндеги мындай кубулуштар ар дайым эле болуп келген. Технологиянын өнүгүүсү менен бизге эми гана жеткиликтүү болуп отурат. В основном большая часть фотографий сделана телескопом Хаббл, который находится на орбите Земля. Это настоящая астрономическая обсерватория на орбите. Это было всегда. Просто мы, люди, да, мы наши. Сүрөттөрдүн айрымдары калем менен колго тартылган. Анткени алар өтө алыстыкта жайгашкандыктан телескоп менен көрүүгө да мүмкүн эмес. Мындай 57 сүрөт бар. Баары аябай кылдаттык менен тандалды. Алардын көпчүлүгү интернеттен алынган. Рождение звезды скрыто за густой пеленой межзвездного газа и пыли. Это изображение художника. Мы получили очень большой. Келген көрүүчүлөрдү көрүп, көңүлүбүз көтөрүлүп жатат. Анткени кызыккандар көп экен. Адамдарга пайдабыз тийип жатат деген ойдобуз. Тут было приятно удивлена, когда увидела этих ребят.